Урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич, Ош областтык Ооган согушунун ардагерлеринин кеңешинин кайрылуусу. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, биздин сизге кайрылуубуздун себеби төмөнкүчө. 2024-жылы 18-октябрда республикадагы жети областтык Ооган согушунун төрагалары сиздин жеке кабыл алууңузду суранып, кат менен кайрылган элек. Ошондой эле өткөн элдик курултайда да айтылган эле. Бирок ушул күнгө чейин ошол кайрылууда көрсөтүлгөндөй сиздин жеке кабыл алууңузда боло алган жокпуз. Ошондуктан жогорудагы көрсөтүлгөн кайрылууну эске алып, жети областтын төрагаларыны жеке кабыл алууңузду суранабыз.